tarihi gün, birinci İsveçli yüzü al, bana söylesem. He, fırsat versene. Bana söz büyüdüyor. Жыйырманчы кылымдагыдай жашоо кечирген айыл бул Жалабат облусундагы Базаркоргон районунун жаз кечүү айылы. Электр жарыгы жок чырак менен жашап, жыйырманчы кылымдан арылбаган элеттеги эл бүгүн электр жарыгы менен камсыздалды. Айылдагы элдин көксөгөнү аткарылып, көзүнө жаш алгандар да болду. Мындан марга дерин канча ата-бабаларыбыз кетип калды, чын көрөбүз деп. Мына мен сыймыктанам, азыр мына балдарыбыз көрүп калат экен. Көп нерсеге жетишет экенбиз. Силер ушунчалык мен рахматты айтам. Азыр эми мунундан мыяка, Худо халаса, цивилизация башталат да. Мындай мына азыр муну неме алып келдик? Мына ток менен тилдире турган. Мына Худо халаса мына иштетип атабыз. Жакшы мына токтун ушунчалык мына жетип турганы. Э мунун жанганын көрүп алганда биз толкунданып мындай кыйкыр бакырып кандай бир неме кылалы дегенинен бир толкунданып алды да негизичи. Электр жарыгы келип, айылдагы кыз келиндердин да түйшүгүн жеңилдетти. Электр жарыгы келгендиктен ыңгайлуу шарттарын түзүп башташты. Күнүмдүк турмушта отчокко от жагып, чай кайнатып келишсе, эми андай түйшүгү артта калды. Биз мурун от жагып, эшикке от жагат элек. Кыйналып жамгыр жаганда деле отун келип деген. Азыр эми плита неме болот? Тифалы шокшогондо мен иштетебиз деп ойлоп атабыз. Токмуна келип калса. Келди. Рахмат бирок. Айылда социалдык маселелер көч. 100 орунга ылайыкташкан мектепте жалпы 68 окуучу билим алат. Быйыл билим уясына 1-чи класска 6 окуучу кабыл алынды. Буга чейин айыл интернет менен камсыздалып, эми онлайн окутуу да жүрөт. 2016 жылдары жылы бизге 2 компьютер келген. Мурунку компьютерлардан келген. Алды биз движок менен гана иштетүүгө туура келчүбөлчү, бирок алдагы толук камсыз кылган эмеспиз. Бул айыл төрт тарабынан тоолор менен курчалган. Кыш мезгили 6 айга созулган айылдан район борборуна жетүү үчүн 110 чакырым аралыкты басып өтүү керек. Элеттиктердин кубанычын 2 ай ичинде Жалабат электр ачык акционердик коому ишке ашырды. 8 километр ошо акыркы точкадан ушул жерге келгенге чейин 18 километр жогорку чыңалды алиңге. Андан сырткары 10 километр низки төмөнкү чыңалуудагы электроэнергиясы 3 трансформатор орнотулду. Биз деле ошол линиянын алыстыгына карап ойлогонбуз электроэнергиянын сапаты кандай болор экен деп. Кечээ биз электроэнергияны берип трансформатордон чыңалууну өлчөп көрдүк. Бул жерге мына азыр ушул жерге 232 вольт электроэнергия келип атат. Бул деген электрэн сапаты эң жакшы деген. Айылда 140 кожолук бар, 600дөй адам жашайт. Шарты катаал айылда жол маселеси Курчбойдон калууда. Айыл Базаркоргон районуна карайт, бирок бир топ үйлөр Сузак районунун аймагында турат. Жарык маселеси чечилип, эми жол көйгөйү башкы орунга чыкты. Негизги көйгөйдү чечип алдык, эми жол маселесине аракет кылабыз да. Көрдүңүз, бул чындыгында тоолуу айыл, как жайлоо катары эсептелген айыл, бирок жолу татаал. Эми келечекте ушул жолду дагы мындай жакшы кылып бир кыйналбай келе турган кылып оңдотуп берсек чоң бизде ушул областыбызда утуктуу. Жалабат облусунда электр жарыгы жетпеген жаз кечүү айылынан башка Аксы районунун Кызыл Бейит айылы бар. Ал айылда жашоочулар аз болгондуктан ар бир үйгө күн нурунан кубат алуучу жабдыктар берилген. Бибисара Орозалиева, Шерзат Агамбердиев, 7-канал, Жалабат.